Кече кабылан Манас бириндин кайраты журттан ашыптыр, кабылып алган ошого канчан шор катыптыр. Ошо текес чыгып өз жанын темсеп шор катыптыр. Куяс деген аярын кучактап алып жатыптыр. Ан ошону көргөндө акылы жаман шашыптыр. Кара аяр баласы кадимки карыя кулдан качыптыр. Ушу бойдон токтолбой коргону көздөй басыптыр. Оңбой калды коргом деп, ойрон болот ордоң деп, ошондон ой боюн гана айтып жатыптыр. Эң айланайын каныбыз, Алтайдан Манас жан чыкты, Алтайдан Манас кан чыкты, ошонун айбатынан жан чыктың. Ошол арыстан Манас балаңа бүгүн ажалдуу гана кишиңе каршы чыктың. Кабылан Манас деген эр кайраты мыктың биринер, кармагандын баарына кан жуткуруп келатат. Дал ушундай кыргында чарпышкандын баарына чаң жуткуруп келатат. Дүбүрө деген кан өлүп, дүрбөгөн эчен жан өлүп, теминише келгенде текес каны дагы өлүп, жанында Куяз аяры ар ишине даяры алпурушуп чыга албай, айкырып найзасын албай, анын канынан булдуң ажалы. Айланам орго каныбыз, айткандың ук алыңыз, үпкү чайкап кан ичип өткөр элек экенбиз. Өлүңдү жерди күйгүзгөн өрткөр элек экенбиз. Падышаң орго каныбыз, ошо башыбыздан арешти биз өткөрө элек экенбиз. Те мунарадай зоң койгондо бой көрө элек экенбиз, тумандай болуп каптаган деги биз кол көрө элек экенбиз. Тушук турган ажалга о биз шор көрө элек экенбиз. Камданбай койсок бекербиз, камырабай жатканда бияжал өлөр бекенбиз. Ушу Манас балладан урушкан жерден жан өлүп, канча мыкты хан өлүп, пил мингени дагы өлүп, жөт менен тарсасы жөө жүргөндөн канчасы бул Манастан кырылды. Өлүктөрүң алардын тим эле түбү болуп жыйылды. Дүгүрсүп келип кече күн Айсанашаттын аты бар, айбандан бөлөк заты бар, дөбөтөлүп кырылды, топого башы тыгылды. Урушкандын баары өлүп, вайран болуп келатат. Ушул Манас баланын эми билсең талабын, какан менен бежинге каалайманды салсам дейт. Атадан калган жерлерди анжыдан тартып алсам деп, ат тизгинин жыйбастан анжыянга барсам деп, кезиккен жолду душмандын келдесин алып жуткандын, ушу көрсөң бир экен, карайган кара көз экен, кан жуткурдун өзү экен. Буга беттеп адам келе албайт, беттешкен менен жеңе албайт, айкырып найза суна албайт. Айбатынан ушунун адам эмес, бул күндө Азезил каршы тура албайт. Айланайын каным деп, камданбасаң өлдүң деп, кара көрдүң, а көрдүң деп, ушуну мен өзүм калтырбай айтып бердим деп, каршы алдыңа келдим деп, ушул кезде бириги ушу култаң аяры ар кандай ишке даяры, ушул кезде бириги Кантекестин өлгөнүн, кара көрдү көргөнүн өз көзү менен бул күндө көрүп айтып келгенин, ары жакта бириге 11 дууду каны бар, ойротту бузар чаңы бар. Будаң чаң менден арсалаң, булкушкан жан чарчаган, ушу булушарга жоо таппай бук болуп турган канчадан, желигише келгенде чери мунун таркаган, ушулар дагы көрдү өлдү деп, о дүйнөнү көрдү деп, уруйун Манас дегендин ою менен белгилеп, куртаң айтып бергенде, кутургур минтип келгенде кыйыныраак болгонго кыйын. Кыргыздардын Манасы оюна койсо, бул күндө ааламды жутат чамасы деп, ошентип ойлонуп, ошондон коргон ой жоруп, эми култаңга туруп кеп айтат, култаң укчу деп айтат. Бир өзүмө караган, бир өзүмдөн тараган 700 балбан элим бар, 20 ишкан элим бар. Ушулардын баарына бир Манасың түтөбү, 60 түтүн эле ал Манас мынча күчөдү. Ушул кезде береге ушунча көп калкымды бир Манас кырып бүтөбү деп, ошентип турганда култаңганда кеп айтат, кулак салгын деп айтат. Көрүп келдик биз деди, күчүктүү кыз сиз деди, кыйналып келдик биз деди, кыз күчүктүү сиз деди. Ушул Манас дегендин санай берсе түгөнбөйт, өлтүргөн кандар тизмеге башыңды жулуп алат деп, бала кетти салат деп, Кабылан Манас дегенге кан шимирмей адат деп, култаң айтып турганда, кутургур кебин курганда, ошол кезде бириги. Учуп турду үрөйү, түшүп турду жүрөгү, кыйыныраак болуптур кыргыз Манас дүмөгү. Мына ошондо Ургухан жаным аман калса деп, ошондо кара жанына тиледиң. Эң андай болсо култаң деп, айткан кептиң уксаң деп, айтканга көңүл бурсаң деп, акылың менен туйсаң деп, эмиң Ургу кеп айтат, э, култаңым деп айтат. Мен айтайын, билип ал, мен эткүн жанда тилиң ал, айланайын култагым, аяр кылбай бул жерге. Мындан ары чуркагын, мындан ары барганда, бурулбай жолго салганда, Керекөлдөн нары өтөрсүң, Керекөлдөн нары кетерсиң. Туура жүрүп отурсаң, ошол кезде береге Ак Бешимге жетерсиң. Ак Бешимден бери жакта Киймен деген шаам бар. Ушу шагаң айта бар, аялда аярлап турбай, култаңым, андан ары кайта бар, Ак Бешимге жетесиң. Ан ушундай Манас деп уруйун айтып кетесиң, ошондо нарың өтөсүң Ак Бешимдин өзүндө. Эми кулак салсаң сөзүмө, Зуңгутайдын улугу Ак Бешим кытай тунугу, ан ошого караган үйүң кытай улугу тунугу, илебин деген улугу. Мына ушундай балбан бар, Жаян аттуу балбан бар, жаңжалдашкан эмени жанчып башын алган бар. Мына ошонун баарына аяр кылбай бар деди, айтып кабар сал деди. Кыйыныраак болуптур эми кыргыздан гана Манас кан дедиң. Э, камсыз болуп калбайлы, каскакты туурагандайлы, жайсыз болуп калбайлы, жанчкактарды кандайлы, ат көтөргүлүктөрдү, алптар менен бектерди баарын жыйып алалы, падыша Манас дегенге басташып биз да баралы. Камылга кылбай ошондо капыстан текес өлүп тур, кара жерди көрүп тур. Карап көрсөм, ошогу каса жал бүгүн шериктир, как ушундай болду деп, карыяң ултаң дегени калтырбай айтып келиптир. Канданайын азыр деп, акыл айтып иммерде, аяр култаң дегенде, Ак Бешимге жиберди, аскер алып келсин деп, арбыныраак болсун деп, андан муну тиленди. Андан кийин береги, андан кийин жанагы ургунун кандай абалы, ою менен талабы, мунун балалы. Ушул кезден Ургухан Киркөлдү жайлап турчу экен. Киркөлдөгү Ургухан көп элдерден курчу экен. Ушул кезде береге калкына кабар бергени, калкынан калбай келгени, кайраты мыктуу шерлери, ошончоң эли келгенде, ордого келип толгондо. Калкы келип болгондо, ошондон орго кийип айтат: «Ой, журтум, укчу», — деп айтат. Ойдогусун эм айтат: Алтайда жүрүп туулган, анжыга салган чуулган, атагын угуп алганда алыптардын баары муңган, кылая багып күлбөгөн, күңгүрөнүп сүйлөгөн, күч жаратылган дүйнөдөн күлгөндүн сырын билбеген. Кыйыныраак болуптур кыргыздардын манасы. Айланайын, калайык, акыл талдап карачы, аны ошого жетпейт дейт ааламдын жыйса чамасы. Ушу турган Шерманас, телегейи тең Манас, ак маралды кубалап уй кылгандын бири дейт, аяламдын барысын буй кылгандын бири дейт, көк маралды кубалап уй кылгандын бири дейт, көлөшкөн душманды буй кылгандын бири дейт. Көк жал Манас бул күндө өлүң эмес, тирүү дейт. Өлөңдү жерге өрт коюп, өрттөнгүр минтип жүрүү дейт. Алтайдан бери чыгыптыр алып урушкан душманды алып, жерге уруптур, артына башын тыгыптыр. Муну ушундай кылыптыр Кабылан Манас, мыкты дейт, каарланып чыкты дейт. Кекенишкен душмандын келдесин кесип жутту дейт. Дал ушундай жан бекен, айтканындай бар бекен? Жайсыз болуп калбайлы, жарактарды кандайлы? Белинде кылыч байланган, бел булуттай айланган, комо койлу найзалып, колуна кармап шайланган, үйдөй күрсүң алгандан, үтү мыкты балбандан, пил көтөргүс заңгардан, бадырек мындай балбандан бири калбай келсин дейм, айтканыма көнсүн дейм, санак кылып көрсүн дейм, санатын анык берсин дейм деп, ошентип береги акылманы бектери, акимдери, дөктөрү аны ошонун уккан соң үрөйүң учуп, көптөрү үй жүзүндө кеткени. Атын угуп Манастын, акылымдан адаштым деп, ошентип кеп айтып, каны дүрбөп турган соң, калкы кантип турушу экен, калкы мынтип турушу экен? Ошол кезде барысы үрөйүң учуп, бугунда жүрөгү түшүп калышты. Кыргыздан Манас кыйын деп, кыран Манас мыкты деп кыйкырыша келгенде, кыйгактуу найза сунду деп, кыраның Манас жутту деп, кектешкендин утту деп, келдесин алып, ошондо күчүгүнө тыкты деп, көк жал Манас мыкты деп, көлүшкөндүн утту деп, айыл элдин барысы, жашы менен карысы, жабылда кеп кылышып, оргудун шек кылышып, журту дарбып калышты. Анча мынча жүнү бош. Ошол кезде битирип, бой бою калбай титиреп, анча мынча балбандар алып урушам деп ойлоп, ошол кезде күчүрөп, элиң карап отурсаң, опур топур түшүшүп, абыр дабыр болгондо, элинен ушак толгондо, алаңгыча болбостон, казынага бактырган, калайыкка көргөзбөй, караңгы жерге каттырган, бир күнүнө жегени жетип укаң этекен. Мына ушундай балбандын бул. Күндө кандай нете экен, атын Атан дейт экен. Ушул кезде бирге алты кукаң этине адедирбей жер экен. Жалгыз өзүң кармаган, жалгыз өзүң байлаган, жетимиштей балбаны желиккенде барысын жерге жыгып салмагы. Мына ушундай жаны бар. Ушул кезде бирге ааламды жутчу чагы бар. Ошоң Атан балбанын алдынан кургон алдырып, ошоң Атан алдында кан башы менен ак уруп, кабылан Манас жөнүнөн айтып турат кайгырып. Аны ошонун укканда андан Атан кийип айтат: ал кандай болду деп айтат. Би көргөзчү көзүмө, ишенбеймин сөзүңө деп, ошондо бирдеге ал Манасың ким экен, дөп экен, чын бекен, бир келсинчи чениме, ишенбейин кебиңе, айтканымды кылам деп, алмадай башын жулам деп, артынан аны тыгам деп. Аны ошону бек айтып, Атан баатыр көп айтып, эми жүндөп турганда кол бутуна байлаган жынжыр менен кармаган, ошо турган жынжырды камыр жулган эмедей Камбыл атаң билбей тытып тытып ийгене. Муну ошондо көрдүңбү, мунун кандай сүрдөнү? Аны көрүп калганда атпай журту сүрдөдү. Атан сындуу балбанга каршы чыгар ким деди. Кабарын көрүп алганда, каранын көрүп алганда, калктын баары жиндеди. Улукканды соргудай о дүйнөгө ошонун орунун кандап койгудай. Ушу турган Атаңга кандай жан бетпет ойгудай деп, ошентип барысы мыктап кеп кең алышты. Ошондон Атанды гана мактап калышты. Эң ошондон Атандын муну ушундай сүрдөнө кабарыңда бар бекен? Ал Атандын мингени алдындагы даңкана Атан минбейт башкага. Даңканда тубаң аты бар, даңкы мыкты, каркы бар. Ошондон ыргып атка мингени, ыргыштап жолго киргени. Атан жолго киргенде атпай журту сүрдөдү. Качкын, качкын, качкын деп, кара жолдуң ачкын деп, элдин баарын ошондо ошо кең көчөсүн тар кылып, мына мынтип жабылып турган элдин баарысы эми дүрбөп калышты. Ошондо жолуң ачылып, журттун баары чачылып, жулгушамын дегенин ошону жуудуругун көргөндө, деми чындап басылып, ошо балбан муштуму, эми көрсөң курштугу, жерге урса балбандай, бир урганда душманын күмжам кылып салгандай. Атынан Атан мингенде, ат урултуп киргенде, ошол кезде бирдеге жолунун баарын ачылып, калкы качып чачылып, ортосунда жүздө чал баса албастан жүжүрөп, майдаланып бүжүрөп, таягына таянып, байкушчанын аянып, баса албастан ошондо бага элекке чалынып, ушу байкап турганга мундун ажалы карап отурсаң, Атан шерден. Табылып, анда калкы кеп айтат: «Ай, чалым, кетчи», — деп айтат. Азыр чындап өлөсүң, ажалыңды көрөсүң. Атан жүдө чал, акыретке жөнөсүң. Качкын десе болбоду, качпай жолду торгоду. Ажалында курган чал келген го деп ойлоду. Көлдүн баарын ушинтип ойлонуш турганда, мындай кеп курганда, ошондо бириге атан алпы жулунуп, алдыга чыгып сурулуп, ошол кезде бириге бүжүрөп турган чалыңдын ошондо колуна колуң урунуп, жерден тыйын эңгендей эңип, эмиң ошону ыргыта турган болгондо, туш келген жакаң атан алып зыргыта турган болгондо, жүдө болгон байкуш чал кубулганын көрдүңбү? Атандын колу колуна урунганын көрдүңбү? Баягы жүдө кейпи жоголуп, жүрөктүй болуп оңолуп, көз көрүнөң ошондо көрсөң чалың торолуп. Ошол кезде бириге атан аскар тоодой атанды ат үстүнөн алганы, көөдөнүнө мингени, өз кылганын ошондо кадимкидей билгени, желип желип алганы, көөдөнүнөн баса калганы, желип желип койгондо, ошо кудай өзү бугунда кудуретти бергендей, атан алтын ал кезде чыгып калды далдалы, чырды шалың салганы, чымындай жанын алганы. Ошол кезде береге оргуханы баш болуп, атпай журту таянган, ченебейлик буга деп өз жанынан аянган. Ушундай алты байкуш чал күмжам кылып койгону, көз көрүнө сойгону, жимбидешип ушул чал көргөн жандар ойлоду, жолу бойлук буга деп, ошо көпчүлүк гана мойноп болбоду, кармагың гана десе мойнодуң, калкың ошого жолобой гана качып койгонуң, эмиң ошол жүдө чалыңыз кайдан келген жан экен? Кабарын угуп алыңыз, кабардар болуп калыңыз. Кечээ Манас кошунда ошо козголушуп турганда, ободон жылдыз козголуп, о дүйнөл берендер дос болушуп турганда, ак бөкөн кылындай жуурулушуп турганда, ак буудай унундай жуурулушуп турганда, Айкөл Манас баатырга анты бекем кылганда, кол кушуруп келгендер ошондо дос болуп, эми шериңе бирге чыгып өңгөндөр, бегиш көйүш аяры бекемдин ишке даяры дал ошон өзү экен. Бегиш аяр бул кезде жүдө чал болуп кубулуп келип калган кез экен. Ошол кезде бириге душман жакка барсам деп, туюп кабар алсам деп, камылгасы кандай деп, даяр болуп калбай деп, аңдабан билсем деп, аяр кылып жүрсөм деп, аны ошентип келиптир. Аалам сорчудай атан алып көрүптүр, бир жүдөгөн чал болуп, бүткөн бою дал болуп, калп эле кыймылдабас шал болуп, куу таякка таянып куруган жан бүгүндө кайдан калсын аянып? Мына ошондой амалды ошондо бегиш аял таап алып келген жан бир экен. Мына ошентип. Куулуп, акырет кетти атан алып, ажалы колго урунуп, атан алып өлгөнү, адилени көргөнү, атан алып бүгүндө жүйдү чалса жайлап салды деп, каны жерге тамызбай, акырет кетип калды деп, мына ошон кеп кетти, калайыкка шеп кетти. Ушу турган банасы кыйын окшойт чамасы, бул жерге келбей бердеги дөөбүздү жайлады, мынтип шор кайнады деп, ошентип береге эл журтуң ушаккана кылып сайрадың.